Азыркы ааламдашуу алкагында маданиятыбыздын маңызын жоготуп алмасак экен дейм. Кыргыздын улуттук музыкасы бул улуулардан калган мурас. Аспаптардагы ата журттун тарыхы, куйкум сөздүн овон менен коштолгон кудурети. Мен өмүрүмдү так ушул тармакка арнадым. Дилимди арнап, дитимди коюп, кыргыз маданиятына маанилүү салым кошсом деген аракет менен жашап келе жатам. Кайрыктары канат берип, овондору талантымды оргуштаткан кыргыздын кылым кезген маданияты менен мактанам.